Республикада таштанды таштоочу жайлар 600 гектар жерде элейт. Жыл сайын миллион тонна акыр-чикир ташталат. Анын ичинде 100 жылдан 400 жылга чейинки аралыкта чирип жок боло турган пластикалык таштандылар бар. Бул албетте экологияга эбегейсиз зыян. Дүйнөдө бул маселени чечүүнүн эң туура жолу катары кайра иштетүүчү ишканалар эсептелет. Маселен, Германияда жылына кайра иштетилген 45 миллион тонна таштанды атайын заводдордо өрттөлүп, калкка зыяны тийбейт. Газ турбиналары электр энергиясын иштеп чыгып, ал эми тазалоодон кийинки чыккан газ жылуулук үчүн колдонулат. Данияда да таштанды жагылат. Копенгагенде таштанды өрттөөчү завод шаарды жылытып, жашоочуларга электр энергиясын берет. Кыргызстанда азырынча мынчалык таштандыны натыйжалуу кайра иштетүү жагы өнүгө элек. Бирок ошентсе да чакан ишканалар ачылып, пластик буюмдарды кайра иштеткен ишкерлердин саны көбөйө баштады. Кененирээк кийинки материалда. Бишкектин четиндеги тоодо ойылган таштанды талагы күнүнө 600 тоннанын тегерегинде таштанды чыгарылат. Анын ичиндеги пластик желим буюмдардын узак убакыт бою түтөп жаткандыгы шаардын абасын булгайт. Мамлекет бул маселени жылдап чече албай жатканда таштандыны кайра иштетүү менен алектенген ишкерлер жаратылышты сактап калууга салым кошууда. Таалайбек Алиев өзүнүн командасы менен Бишкек шаарынын Ленин районунда таштанды чыгарып эмгектенет. Анын кулунда иштегендер таштандыны сорттоп кайра иштетүүгө жиберишет. Тазалык жетишпейт да. Ошонго байланыштуу бизге өткөрүп берген. Биздин ишкана ал жакты таштандыны чыгарабыз жана аны алып барып сорттоп кайра иштетүүгө кете тургандарын кайра иштетүүгө жиберебиз. Калганын уже полигонго апарып уже көмүп рекультивация. Бул иш бир жагынан чөнтөккө пайда болсо, экинчи жагынан жаратылыш зыян калдыктардан арылат. Таштанды чыгарып эмгектенгендер бир айда 120 тоннага чейин кагаз, пластик, желим калдыктарды иргеп чыгып, кайра иштетүүгө өткөрүшөт. Балдар таштандыны чогултуп, машинага жүктөгөн балдар мен алга өзүнчө вознаграждение сыяктуу кылып койгонбуз. Канчалык көбүрөөк чогултса, аларды өзүнчө ошончо көбүрөөк ал жерден акча алышат. Ошого байланыштуу булар баягы көбүрөөк чогултуп, таза болушунча көбүрөөк пластикти кайра иштетүүгө жибергенге алар кызыктар болушат да. Себеби акчасы көбүрөөк болот. Канат Тойчубеков Каракол шаарында кайра иштетүүчү ишкана ачып, ийгиликтүү жолго кое алды. Желим бөтөлкө пластикалык калдыктардан айыл чарба продукцияларына колдонулуучу баштык чыгарат. Каракол картошканын мекени болгондуктан аны каптоого Канат Тойчубековдун чыгарган продукциясы элеттиктердин керегине жарады. Это биздин расчет менен буга деген 30% пет кошулат, 70% салафан кошулат, грануласы. Ушундан мешок чыгат. Буюрса канча суткада 30 000 мешок тиккенге уже даярданып атабыз. 2 күн иштеттик, кичине регулировкасы калды. И гранула даярдап барабыз. Где-то бизге канча бир 5-10 тонна сырье болгондон кийин муну запускать этип иштетебиз. Канат Тойчубеков жергиликтүү элге желим бөтөлкөлөрдү өзүнчө урнага таштоого үйрөтө баштады. Анткени талаадан жыйнап келип, аны тазалоо өзүнчө түйшүк болгондуктан атайы урналарды жерлерге орнотту. Полигон корса кир болуп калат. Аны тазалаш керек да, жууш керек. И бизге деген как бы энергия лишний кетирбей урналарды койдук. Ошо урналарды биз бияка алып келип, дробиттетебиз, дальше бияктан иштетебиз. Кыргызстанда 400дөн ашык таштанды жайлар бар. Азырынча пластик жана желим бөтөлкөлөрдү гана кайра иштеткен ишканалардын саны калыңдоодо. Бирок дүйнөдө мындан да натыйжалуу пайдалануу боюнча тажрыйбалары бар. Алсак, Германия таш, айнек, батарея, металлдан башка таштандынын баарын атайы заводдордо өрттөп, жаңы технологиянын жардамында электр энергиясын иштеп чыгат жана тазалоодон кийинки чыккан газ жылуулук үчүн колдонулат. Кутман Маматазем, Кубаныч Азимов, 5-канал, Аптасыреп. Теманы улай. Өлкөдө экологияга кайдыгер карабаган жарандар үчүн Wastenet KG деп аталган аянтча иштеп жатат. Анда таштандыны кайра иштетүүчүлөр менен таштанды чогулткандар ортосунда байланыш түзүлүп, бири-бири менен маалымат алмашалат. Мунун кандай экологияга пайдалуу жактары бар жана өлкөдө таштандыны кайра иштетүү тармагы канчалык өнүгүп жатат? Кабарчыбыз Кутман Маматазим эксперт Азамат Канатов менен курган маекке назар салсак.
Тазалык муниципалдык ишканасы күн сайын Бишкектен 600 тоннанын тегерегинде таштанды чыгарат. Ал эми өлкө боюнча жыл сайын 1 миллион тоннанын тегерегинде таштанды жыйналат. Расмий эмес маалыматтар боюнча анын 40%га жакыны желим пластик буюмдары деп айтылып келет. Бүгүн биз мына ушул орчундуу теманын тегерегинде сөз кылабыз. Эфирге таштандыны кайра иштетүү тармагы боюнча эксперт Азамат Канатовду чакырганбыз. Азамат мырза, кош келипсиз. Атайын убакыт бөлгөнүңүзгө чоң рахмат. Маалыматтарга таянсак, ушул желим пластик таштандылары 100 жылда араң чирийт деп айтылып келет. Анан айтсаңыз, сиздер ушу кайра иштетүү тармагында иштейсиздер. Кыргызстанда ушул желим пластик буюмдарын кайра иштетүү канчалык жолго коюлуп атат? Бүгүнкү күндө кайра иштетүүчү сферасы абдан өнүккөн деп айтсам болот. Бишкек шаары боюнча айрыкча бул жакта жеке ишкерлер абдан көп да. Мисалы желим пластик жанагы пэт бутылка деп коебуз. Ошол боюнча биз менен иштешкендерден эле 5 мекеме бар Бишкек боюнча чоң. Ошондой эле башка региондордо дагы андай мекемелер көп. Ошол желим баштыктарды чыгарууда мисалы баягы кайра иштетүүчү ишканалар үчүн аларды мындай иреттеп жыйнап келүү аябай түшүк чыгым экен айтылып келет да. Ошол эле мисалы азыр дагы жакшы баягы желим бөтөлкөлөрдө өзүнчө таштаган маданият калыптанып баратат. Бирок ошого карабастан дагы эле желим баштыктарды башка таштанды менен аралаштырып таштап, анан кайра иштетүүчүлөргө бир түшүк чыгым болгон учурлар барбы? Андай учурлар абдан көп. Мисал айтып кетсем, азыр биздин партнерлорубуздун бири Бигрин деген компанияны билесиздер. Алар Бишкек шаары боюнча 500дөн ашык жанагы бөтөлкө түрүндө атайын урналарды орноткон. Алардын иштегенине 2 жылдан ашты. Эң башында иштеп келе жатканда биздин жарандар ал жака деген желим пластик бөтөлкөдөн башка дагы башка таштандыларды таштай берген да. Бирок мына 2 жылдан бери байкап келсек, акыркы убакыттарда биздин сиз айткандай жанагындай өзүнчө сорттоп таштандыларды желим пластиктерди таштаган маданияты өсүп келатат. Ошол абдан кубандырат да. Негизи эле ошол желим баштык менен башка таштандыны аралаштырып таштаганы бир маселе, анан ошол таштанды жыйнагандар менен аны таштандыны кайра иштеткендердин ортосундагы байланыш экинчи маселе да. Сиздер ушулардын баардыгын бири-бири менен байланышып, бири-бирин түшүнүшүп, ушуну ишти жеңилдеткен жагынан кандай бир кеп кеңештерди бересиздер? Биздин долбоорубуз WasteNet Jacket KG деген долбоор. Бул жанагы дүйнө жүзүндө калдыксыз дүйнө деген глобалдык демилге бар. Ошол демилгени колдоп бул проект былтыр 2021 жылы ноябрь айында башталган. Ал жакта деген гранттык программа каралган. Жалпы суммасы 4 миллион сомдон ашык болчу. Анын 3 миллион сому деген жанагы кайра иштетүүчү мекемелерге бөлүнүп берилген. Тагыраак айтып кетсем, 9 мекемеге бөлүнгөн. Анын ичинен 3 мекеме Каракол шаарынан, 6 мекеме болсо Бишкек шаарынан. Анан сиз айткан сурооңуз боюнча жанагы кайра иштетүүчү мекемелердин өзүнүн ордуктары бар. Анткени сиз айткандай эле жанагы пластикти сорттогондо анын ичинде жанагы суусундуктардын аягына чейин төкпөй ошол боюнча тыштап, аны деген өзүнчө чогулуп жанагы мисалы пластиктин бөтөлкөнүн крышкасын өзүнчө сорттош керек. Анан пластиктин дагы бөтөлкөлөрдүн өңдөрү менен дагы өзүнчө бөлүш керек да. Негизи ушул таштандыны жыйнаганда мисалы кээ бирки мекемелер бар, ошол пластик буюмдар үчүн өзүнчө урна караган, башка таштанды үчүн өзүнчө урна караган, алар да жакшы. Бирок ага карабастан баягы жалпы урна таштоочу жайларды аралаш эле ташталып атат да. Ошонун баары акыры баягы Бишкектеги тоодой болгон түтөгөн таштанды таштоочу жайга жетип, ал жактан тазаланып келүү процесси кандай жүрөт? Сиз бунун баары канча чыгым болот ишкерлерге, кандай кыйынчылыктарды алып келет? Ал боюнча мындай маалымат айтып кетсем болот. Мисалы, сиз айткандай эле жанагы шаарды иштеткен 2 мекеме бар. Ал деген тазалык муниципалдык ишканасы, ошондой эле Комтранском компаниялары. Бул деген жанагы биздин жарандарыбызды обслуживание кылат да. Ал жактын контейнерлерине деген
сиз айткандай баарын эле чогуу таштай берет. Анан ал жакка деген контейнерлерге таштагандан кийин жанагы атайын жүктөөчү машиналар келгиче атайын кишилер келип ал пластиктерди бир сыйра сорттоп кетишет. Анткени ал деген алардын күнүмдүк жашоосунун тапкан акчасы да. Анан калган калдыктардын баары деген сиз айткандай жанагы таштанды таштоочу жайга барат. Ал жактан дагы ал жакта да кызматкерлер бар. Орусча айтканда неформальный сборщики деп коебуз. Алар дагы ал жактан алектенип, ошол сорттоочу мекемелер бар. Ошол жака барып тапшырышат. Демек баягы элдер селсаяк катары көзү караш менен караган адамдар кайсы бир деңгээлде экологияга ошол пластиктерден арылтып аткан турбайбы өздөрүнүн иши менен? Ооба. Жакшы. Алардын дагы салымы бар. Алардын дагы салымы бар. Жакшы. Негизи сиздер ушу иштеп баштагандан бери канча ошол кайра иштетүүчү ишканалар менен таштанды чогулткандардын ортосунда байланыш түзүп, канча мисалы жаратылышты ушундай пластикалык таштандыдан коргоп калдыңыздар да, мындай айтканда? Абдан жакшы суроо бердиңиз, чоң рахмат. Бизде азыр WasteNet Jacket KG деген аттуу атайын уюмубуз бар, тармак, орусча айтканда деловая сеть. Ошол жакта азыр 70ке чукул мекеме бар. Анын ичинде жанагы кайра иштетүүчү мекемелер, ошондой эле жанагы хорика деп айтып коебуз, отель, ресторан, кафелер, ошондой эле бүт кызыккан ушундай экология тарабына мындай жоопкерчиликтүү көз карашы барлар ошол жерге мүчө болуп кирген. Анан биздин долбоорубуздун алкагында 2 айдын ичинде 150 тонна пластик кайра иштетилүүгө жиберилген. Ошондой эле айнек боюнча 90 тонна айнек жиберилген. Алюминий болсо 7 тонна жиберилген кайра иштетүүгө. Таштандыны кайра иштетүүчү ишканалар үчүн пластикалык таштандынын баягы сапаты канчалык маанилүү? Мисалы, аны башынан баштап эле таштанды таштоочу өзүнчө орунга таштап, анан ал таза боюнча барат да, ал жака. Ал башка, ал эми башка таштандыга аралашканда ал жарым жартылай күйөт, кир болот, өзгөчө кышында. Ушул канчалык ишкерлер үчүн чыгым? Аны кайра калыбына келтирип иштетүү үчүн? Бул деген чоң эле чыгым, анткени деген мындай айтканда бул сырье да. Анан канчалык сапаты бийик болсо, ошончолук кымбат болот да. Мисалы, азыркы күндө Бишкек шаары боюнча жанагы желим бөтөлкөлөрдүн килограммы 40 сомдон да. 35 сомдон 40 сомго чейин да. Анан мисалы жанагы желим бөтөлкөнүн крышкалары өзүнчө сорттолуш керек, анан өңдөрү менен да бөлүнүш керек да. Мисалы, прозрачный өзүнчө, жашылдары өзүнчө, анан жанагы сырттары боелгондо дагы өзүнчө да. Жыйынтыктоочу суроо болсун. Ушул таштандыны кайра иштетүүчү ишканалар Кыргызстанда негизинен кандай буюмдарды кайра иштетип чыгарышат? Кыргызстан боюнча кайра иштеткендерден мисалы жалаң гана пластик боюнчабы же толугу менен? Пластик боюнча да, негизинен. Пластик боюнча эми биринчиден флекс чыгарышат. Бул деген сырье. Жанагы пластикти бир сыйра жууп, өзүнүн этаптары бар да. Сыртында этикеткасын чыгарат, андан кийин муздак сууга жуулат, андан кийин ысык сууга жуулат, андан кийин аны майдалагандан кийин аны флекс деп коет. Ошол флекс өзүнчө сырье, ошол флекс даяр болгондон кийин андан синтепон чыгарышат. Ошондой эле жанагы суу түтүкчөлөр бар го, шланг деп коебуз, шлангдарды чыгарышат. Ошондой эле тазик, кумган, ошондойго анан ошондой эле ящиктер чыгарат, мисалы. Жакшы, Азамат мырза атайын убакыт бөлүп бизге ушул экология темасында, коомду бир таштандыдан арылтуу темасында маек уруп бергениңизге ыраазычылык билдиребиз. Чоң рахмат чакырганыңыздар үчүн.